Мындай кылып басыш керек да. Негизи силер баарыңар эле бир сыйракты бошко берип атпайсыңарбы. Кел, буягына кел. Негизи кайсы стаканга басасың? Эки жактан. Анда эки жагыңа тең келип бас, бир жагына бас эле, чыгар эми, бас. Көпчүлүгүңөрчү, келсеңер, балдар. Кармадыңбы? Негизи моуну ашташтыра кармасаң, ошондо өзүңө удобный да көбүнчө так. Анан бул шыйрак уже моундай болуп калат да, а көбү чычаңдан кармап басат. Анан эң жакшы жер ушул ашташтырып кармаган жакшы да, баарыңар тең нападение. Анан атка азыр ишенип атасыңар да, ат жетпей атат депчи. А атка деген тияктан, ипподромдогу оюндан же башка оюндан болобу, атка ишене албай каласыңар да силер. А ошол маалда могу нападениядагылар колуңардан келсе, аябай эле ачык болуп калсаңар, анан өңөрсөңөр болот да. Аттар аябай эле артта калып калса, анан өңөрсөңөр болот, баарыңарга тең кулактандыруу болот да булчу. Анан ошо бүгүнкү тренировка жыйынтыкталды. Өзүңөрдүн ордуңарды билдиңер, аттарыңарды таптыңар. Ат таппагандарга буюрса ат карап аракет кылабыз. Бул байкелериңерге бергиле улакты.